Абу Хурайра риваят кылып атат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, Муслимде бар. Абу Хурайра риваят кылып атат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Тахуру инаи ахадикум إذا ولغ فيه الكلب أن يغسله سبع مرات أولاهن بالتراب". Муслим. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: Силердин идишиңердин таза болушу, эгер аны ит жалап койсо, бир идиш жөн эле бир эле жалаптыр, ит тилин чыгарып идишти бир эле жолу жаласа, ошол идишиңердин таза болушу жети жолу жуушуңар керек идишти. Биринчисин биттураб, топурак менен. Топуракты ошол казанга же ошол идишке салып, сууну куюп, аябай чыла кылып, ылайлап туруп, анан кол менен же бир буюм менен идиштин ичин аябай ышкалап кетирүү керек. Эмнеге пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам биттураб, топурак менен деди? Азыр жаңы билим изилдеп, тастыктап, иттен жугуш эң коркунучтуу жугуштуу оорулардын саны 60 экен. Ит жалаган, ит ичкен идиште сөзсүз түрдө топурак менен жуубаса өлбөй турган микробдор бар экендигин азыр жаңы илим тастыктап атат. А Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам 14,5 кылым мурда эч кандай изилдөөсүз эле Аллахтын буйругу менен топурак менен жуу, андан кийин анан алты жолу жуусаң, ошо топурак менен жууганың жети жолу болот деп атат. Кимде ким жети жолу жууптур, бирок топурак менен жуубаса, ал таза болбойт. Экинчи хадиске өтөйлү. Ан Абдуллах ибн ал-Мугаффал радиаллаху таала анху قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан Абдуллах ибн Мугаффал риваят кылып атат. Пайгамбарыбыз айтты: "إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه سبع مرات وعفروه الثامن بالتراب". Пайгамбарыбыз айтты: Эгерде ит кимдир бирөөңөрдүн идишин жалап эле койсо, же андагы идиштеги суудан ичип же тамактан ичип эле кое турган болсо, жети жолу жуугула. Аффируху, аффируху деген жыйынтыктап, чайкап бүтүргүлө, сәмине, сегизинчиси менен, сегизинчисин биттураб, топурак аралаштырып. Бул дегени топуракты башына кошуп жуусаңар да болот, аягында кошуп жуусаңар да болот дегени. Бирок сөзсүз түрдө топурак менен жууш керек аралаштырып. Эгерде эшиктин алдына көктөмгө же дагы бир жерге ит жатса же кыктаса, кыгын кырып алганыңардан кийин сөзсүз түрдө ошол жерге топуракты төгүп туруп, анан шылаңдагы суу менен чачкыла деп атат. Сөзсүз түрдө топурак. Үйдүн ичине ит бакпаш керек. Үйдүн алдында да ит турбаш керек. Үйдүн жанында да, оң жагында да, сол жагында ит турбаш керек. Мына иттин кесепети. Эми ит багуунун кесепети жөнүндө угуң. Абу Талха радиаллаху таала анху риваят кылат. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، پیغمبر صلى الله عليه وسلم айтты: لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا صورة. متفق عليه. Бул متفق عليه хадис, эч ким талаша албайт муну. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтып жатат: ла тадхулул малаика, эч качан периштелер кирбейт, бейтен, бир үйгө, фихи, ал үйдө, келб, ит багылса, вала, дагы кирбейт бир үйгө, сора, үйдүн ичинде сүрөттөр илинип турса. Эми периште кирбеген сиздин үйүңүз өзү кандай үй? Ушу сиз намаз окуйсуз өзү үйүңүздө, бирок периште кирбейт, жийиркенет да периште. Эми ит, кайсы ит? Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдан Абу Хурайра риваят кылып атат дагы. Абу Хурайра: Кала Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыз айтты: من اقتنى كلبا ليس بكلب صيد ولا ماشية ولا أرض فإنه ينقص من أجره قيراطان كل يوم. رواه مسلم. Муслимде бар. Пайгамбарыбыз айтты: من اقتنى كلبا, ким ит бакса үйүнө, мейли сыртына, мейли ичине, кудай сактасын, бирок үч иттен башкасын: صيد, аңчылык итин үйрөтүп туруп бирөө, ماشية, коро, уй, кой, жандыктарды малга кайтарыш үчүн ит багыптыр, ولا أرض, дыйканчылыгын корута турган ит багыптыр, ушул үч иттен башкасы деп атат. Аңчылыктагы итти үйүңүн ичине алып кирип ал деген жери жок, анын дагы атайын отура турган, жашай турган жери бар, үйдөн алысыраак. Эгерде ким ушул үч иттен башка итти үйдү кайтартайын десе, азыр үйдү кайтартып болбойт азыр итке. Азыр техника деген бар, камера коюп койсо болот. Адам баласы үйүнүн фундаментин баштап атканда эле терезелерди коюп кетип баратып эле, ушул жака решетка коюшум керек экен деп баштайт, ит биякта турсун. Решетканы ойлойт биринчи. Тосмону. Итти эмне кыласың? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул мен айткан үч иттен башканы зыйнат үчүн, сулуулук үчүн, көрк үчүн, көпкөндүгү үчүн же жөн эле багып коеюнчу, бульдог экен, мына таяган экен деп багып кое турган болсо деп атат. Анын күнүгө кабыл болсо, эгерде кабыл болсо, эгер анда болсо, ошол ит баккан адамда сооп болсо, сообунан күнүнө 2 кыйраттан азайып турат, жок болуп турат, жуулуп. 2 кыйраттан 1 кыйрат кайсыл, канча десе, 1 кыйрат Мадина Мунавварадагы Ухуд тоосунчалык деп атат. Ухуд тоосун ким көргөн? Ухуд тоосу аябай чоң, аябай чоң. Бирок заманбап аалымдар ошо кыйратты канча дейбиз десе, ислам аалымдары ал кыйрат Аллахка гана маалым, Аллах билүүчү деп тым болушса, бир бөлүгү ал бейиштеги күнүнө 3 гектар 60 сотых жери жок болуп турат деген. Жок, өзү ал 3 гектар 60 сотых жери барбы өзү? Бейиштен 3 сотугу, 3 сотук жери жоктор бар. 3 карыш жери жоктор бар да. Ошол себептен ит баккандан токтотпойлу өзүбүздү. Ит кайсыл кийимди жалап койсо, кайсыл идишти жалап койсо, азыркы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көрсөткөн көрсөтмө менен жуасыз.